Zarıl işin bolsa Zardalı'da pok var mı deysin? Саламатсызбы? Саламатты садыңыз. Зардалы жеріне қош келіпсіз. Сүйрге барып сөйлешелі. Дегел, машиналар келіп тұрбайбы деге. Машина келбейт бияқа деп атты. Жоқ, машина келбейт дегені дағы тура. Өтө Жоқ, тешек менен келет деп атты. Жоқ, бұл жермен катташуу жүрдү. Акыркы 4-3 жылдын ичинде, акыркы даже 2 жылдын ичинде мындай трактор тез тазалап баштадык да бизчи. Аса бурун стоп деп жок дегенде мындай деп, бирок могул жактан мисалы үчүн Баткенде бул жерге чейин 4 саат жол. Биз 4 саатта келдик. Assalamu alaikumlar. Qandaysыздар? Hoş geldiniz. Yaxshi turasizlarmi? Hoş geldiniz. Qanday kelishingiz bilan? Yaxshi turasizlarmi? Hoş geldinizler. Eyvah, qiyin bola ekanmi? Assalomu alaykumlar. Assalomu alaykumlar. Zarıl işin bolsa Zardalı'da pok var mı deysin? Zarıl işimiz bolup kelip kaldık ev ayının arkasında. Hoş geldiniz. Al ahvalыңардан кабар алалы деп, жашоо турмушуңарды көрөлү деп, анан келерки жылы жол баштап, жол салып берели деп атабыз. Келен кесир жүрүп кеткенге де ошолорду көрөлү деп келип калдык. Бүгүн кичине убакыт боло калып, дем алыш күнү ошол. Жалал Абадка келдим эле, көчө ошондон бери бияка киye кетейин деп 4 жылдан бери көкүрөгүмдө турат ошол. Зардалы. Мурун эле келсем болот эле, бирок билесиңер, мамлекетте аябай көп проблемалар, мындан башка проблемалар бар болчу да Орчунду. Эми кичине анын баары бүтүп, жакшы жолго түшүп, иретке келип, тартип орноп калды дагы, анан кичине эми мына колубуз бошоп калган убак. Анан ошо силерден кабар алалы деп келип калдык анан. Кандай турасыңар? Жакшы элеби? Жакшы турабыз. Кышты кандай өткөрөсүңөр? Кыш Кудайым өзү бизге жеңилдикти берет. Светиңер жок, биякта? Жок, свет жок. Суу бар экен да, бу жерге мини гез салсак болот турбайбы? Болот. Ушундай. Кудай буюрса анда мини гезди да тапшырып кетем мен анда. Мына министр турат транспорт. Жолду. Февраль марттан баштап баштайт буюрса. Февраль марттан баштап. Мына губернатор экөөнүн мойнунда. Жолду. Жарайт. Гезди болсо, мини гезди болсо мен барып кеңешейин. Кандай кылып салат экен, канча мегаватт керек экен. Барбы? Вот как раз мына. Экен, Ибраев жокпу? Ал келди. Бу жерге пландаштыргыла. Жанакы створ сурап жүргөндөр менен сүйлөшкүлө дагы бирөөнө салдыргыла. Салдыр, бирок линия канча бияга алыска? Бул линия жалпы жол менен тартат турган болсо бир 12 километрге чакырым болот. 12 километр. Анда кичине чоңураак кестер салынса, анда деген тияка 12 километр тартыш керек экен. Реверсивный болсак болот да. Тартса болот. Болот. Жеңил эле. Аны пландаштырып коюп, баардыгы уже даяр. Долбоорлорун иши киргизип уже схеманы даярдап койдук. Вот мына кем буюрса муну дагы бүтүрөбүз анда. Жана сурап жүргөндөргө азыр талашып атат го гез салгандар. Гез салам деп бизде азыр 4 жылдан бери талашып атат. Биз бардык шарттарды түзүп бергенбиз гез салганга. Мурда мыйзам боюнча гез салбайт деп салдырбай коюптур жеке жактарга. Тыштан келген инвесторлорго биз алардын баарына шарттарды түзүп берип, көрүп атасыңар, акыркы 2 жыл 3 жылдан бери уже алдын ача баштадык азыр. Быйыл дагы ачабыз, жаңы жылга чейин, эмдиги жылы чоң кестерди ачабыз. 25-тин аягында куланак кесип бүтүп калат. Ал 100 мегаваттан 168 мегаватка чейин. Жакшы. Кана дагы эмне суроо талаптарыңар бар башка? Урматтуу Ажоос Садыр Нуркожаевич, сиздин Зардалыга келишиңиз бизге Зардалыга ооматтын келиши сыяктуу сезилип жатат да. Бизге мындай элден кабар алып атайын. Эл менен жолугушууга келген биринчи Ажоосуз. Урматтуу Садыр Нуркожаевич, кош келипсиз биздин элге. Биздин кыргыздан бир сөз бар да. Падыша Кудай эмес, Кудайдан жудай эмес дейт. Мына сиздин бутуңуз биздин ыйык жерибизди басып турат. Кудай кааласа оомат келет. Биздин элибиз ушу кадимки Нойгут эли, Кыргыздын эң бай уруларынын бири. Манасты чыгарган эл. Анан
ушул жерге келип сиз көңүл буруп келгениңиz үчүн чоң рахмат, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Мен Ала Тоо программасын күнүгө көрөм да. Себеби канчалык көргөн сайын күнүгө да бир жаңылык, күнүгө бир ачылыш, күнүгө бир курулуш, же бир ушундай. 4 жыл мурун баштаган иштерибиздин мына үзүрүн эми көрүп атабыз былтыртан бери. Мындан ары эми только ачылыштар боло берет. Азыр салынып атканы да бар, жаңы салынып атканы, бүтүп калганы да бар, ортолоп калганы да бар. Эми мындан ары кете беребиз. Кудай кааласа иштериңиздерге ийгилик болсун. Биздин кыргыздын Кудайга арызы жеткен экен да. Şu көп адамдар тилеп жүргөндө бизге бир жакшы президент бергин. Биз да элге окшоп өнүгөлү деп. Мына сиз келгенден бери şu өзгөрүш башталып калды да, мына көрүнүп калды. Мына бул бир жетишкендик да, бул элдин бактысы. Өзүң уурдабасаң, башканы уурдатпай койсоң, казына толуп атат, анан иш жүрүп атат. Sizin komandаңызга Алла Таала омат берсин. Элибизге тынчтык, бейпилдик берсин. Şu өнүгүү жолунда кете берели, Кудай кааласа. Бизге тарых жаңыланып атат. Бул алтын өрөөнүбүзгө биринчи президенттин келиши, биринчи кадам түшүшү. Кудай кааласа биз дагы мына жазуучуларыбыз бар. Тарыхта китебибизге сиздин эмгегиңизди баалайбыз. Мына командаңыз менен рахмат. Бизге эң аба менен суудай жол керек болуп атат да мына. 2 жыл, 3 жыл мурун эле тапшырма бергем. Биз үч айтып эткиле канча деп, анан Минтрансанда башка эле баягы ким Өсөйүп болчу. Ада келип кетип айткан, 2 полосалуу кылганга болбойт экен, апасын экен 1 полосалуу кылсак болот экен деп. Ошондон бери 3 жылдан бери эле тапшырма бар. Эми Кудай буйрса, февраль, марттан баштап баштайсыңар. Рахмат. Анан эме энергетик, сен канча каскад гез курса болот экен? 3 каскад. 3 каскад канча мегаватт? ылдыйкысы 28 мегаватты пландаштырып атабыз. Анда чоң экен да. Чоң суу келгенде ооба. Бул жерде суу эме көлөм. Үчөөнөн биригип 28 бе ошондо? Бирөөсү эле. Экинчиси үчөөсү аны бир аз азыраак 20 50-60 общий болот. Ой, анда деген тартканга выгодно экен да. То есть өзүн өзү актайт экен. Биякты обслуживать этет, плюс ошо дияка кошуп берет. Ошондой айтында реверсивный берсе болот да. Электрден алып да берсек да болот. Болду, анда силер министр экөөң бияка ошол реальный эмелерди тарткыла бул жерге анда. Инвесторларды. Өзүңөр жетелеп келип неме кылгыла андай. Анан долгострой болуп калбасын. Баттан курулду. Азыр андай мини-гэстерди 1,5 жылда куруп коюп атпайбы, 2 жылда. Азыр 3 инвестор келди. Бирөөсүнө уже биз жерди бөлүп бердик. Ал себеби уже өзүң көрсөттү, 3 коргондо. Болду, бергиле ошо. Салган эле инвестор салат. Ага уже участоктон бирөөнү бүтүрүп ишке берди, туурабы? Анда ошого берди. 3 коргондо бүтүрдү, 31 август. Болду, тиги линияны болсо өзүлөрү тартат болбоду, же силер мини энергетика тартат турган? Линияны аз бул жерде 10 киловольт биз тартып беребиз. Бирок ал линиядан электр энергия өндүрүп чыгарыш үчүн чыгаалысы бийирээк керек. Ал жерде жок 110 киловольт кийин тартып чыгышат, кошумчачы. Себеби берде чоң мощность. То есть канча убакытта бул жерге салып бүтүп, бияка кошсоңор болот экен. Жол бүтсө биз жол менен параллельно 1-2 айда эле бүтүп беребиз. 10 киловольттук линиянычы. 10 киловольт. 1-2 айдын ичинде эле коюп 10-дукту бересиңер уже. Жолдон кит. Бияка бересиңер, анан 10-дуктан калганын тияка кошсоңор. Башканы тияка кетет. Алып турсак болот. Бирок запятая анда жолду сен где-то күзгө чейин бүтүп коесуң да. Буюрса биз Февралда баштасаң? Быйыл эле баштайбыз деп атабыз. Бул жерде быйыл эле азыр февралда күтпөй эле. Бияк кар түшпөйт да, Түшөт, андай түшпөйт. Ну, көргүлө, только бирок эме болуп калбасын да, деге иштеп аткан балдарды да неметип албагыла. Техника безопасностун карагыла. Анткени кар түшсө, суу болсо, неме болуп калат да, жылуучулук болгондо деп аткам. Мейли быйыл баштасаңар андан 5 метр жакшы. Чтоб баягы эмелер келип бияка салганга жол ачып беришиңер керек да. ошону азыр Ол жолуң менен канча убакытта бүтсөң болчу экен жол? 1 жыл. 1 жылбы? Бүтүнө жардырып кетиш керек экен да. Таш. Только таш. Анда сен быйыл бүтсөң эмдиги жылга экен. Анда аркы жылы эме болот экенсиң. Ооба, жол ачылат да, ошондо жабдууларын алып келип баарын. Так, сен анда 25 аягын берсең, 26-да сен кел. Ача биз проектирование бүтүрүп коебуз да. Проект материалын даярдап баарын, оборудованияларын алып келип койсоңор баттап эле болот. Мана энергияны Кудай кааласа чечип бердиңиз, жолду дагы чечип бердиңиз. Рахмат. Биз сизди ушу саясатыңызды колдоп келебиз дагы, кичине айыл болсок дагы. Ушу айылда бир кичине көйгөйүбүз бар. Шуну суранып, инилер, мына эжелер суранып атат. Как мен делегат катары курултайын ушу жеткизсең, мына өзүңүз келип калдыңыз. Адам башта ысык суу болот экен, өлүм житим болот экен. Ушу бир кичине эле бир мейкомдун бир эмеси куруп берсе, баса баргалыбыз. Байланыш, айыл менен байланыш, центр менен байланышын турсак деген. Макул, азамат эсиңе алып койчу, суракчы мегакомдон алып келип койгула. Ушу жетекчилерибизди, элибизди эки дүйнө бактылуу кылган, баштарга бакыт, иштерге ийгилик, жүрөктөргө иман берип,
Kандай yaxşı ой maqsadları olsa bardığın işe aşırışqa özün jardam berdin ya Allah'ım. Soğuş otudan özün saqtagın ya Allah'ım. Amin. Uşul elimizde aman esen şul жақсы жолға баштаған şu ажауызға дан үй семьясыға дагы Алла таалам тынчылык, аманчылык, апаттардан өзү сактаган болсун. Аллахумма раббана атина фид дуnya hasana ve fil ahireti hasanatan ve qina azaban nar bi rahmetika ya. Ağzol iyilik, Beğendinizler, жақсы. Yoldaşkanı daha gelin. Yoldaşkanı gelin.